Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош биримде кайрадан маселе көрсөтүүсү. Биз бүгүн мына жогорку кеңештин депутаттарынын 7-чи чакырылыштагы эл өкүлдөрүн шайлоого бир жылга жетпеген убакыт калды. Мына ушул аралыкта шайлоо мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү керекпи, же болбосо эски система менен шайлоо өткөргөн тууралуу мына ушул теманын тегерегинде сөз кылабыз. Ал үчүн кеңири маалымат алуу үчүн биз эркин баарлашууга жогорку кеңештин өнүгүү фракциясынын төрагасы, лидери деп айтсак болот, Бакыт Эргешович Төрөбаевди чакырганбыз. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Алгач айта кетсеңиз, бүгүнкү күндө көпчүлүк коомчулукту ушул пайыздык көрсөткүч абдан кызыктырып жатат жана көптөгөн ар кандай пикирлерди жаратып жатат да. Бул боюнча сиздин оюңуз кандай? Бүгүнкү күндө иштеп жаткан мыйзам 2020 жылдан баштап 9% босого болот парламенттик шайлоодо. Калганы негизи ошо мурдагы эски система боюнча. Жаңы өзгөрүүлөр кайсылар кирди? Бул административдик ресурс боюнча абдан мындай жоопкерчилик күчөйтүлдү. Ошол жагынан ким кайсы мамлекеттик мекеменин жетекчиси өзүнүн кол астында иштеп аткан кызматкерди мажбурласа, анда ага жазык кодекс негизинде, жазык процессуалдык кодекс негизинде ал жазаланат. Ал жерде бир топ санкциялар коюлган, штрафтар коюлган, эркинден ажыратылышы мүмкүн дагы ушундай бир топ пункттар коюлган да. Эми сиздер жакшы билесиңер, биз май июнь айында биз ушу коомчулуктун негизги жаш саясатчылардын үнүн угуп 5 вариант менен чыкканбыз. Биринчи вариант бул азыркы жумушчу топ иштеп чыгып, анан алар ушу кабыл алышкан. Ал жерде негизи техникалык өзгөрүүлөр болгон. Бир вариант бул ал жерде региондор боюнча бөлүп, ал жерде региондордун тизмеси болсун деп. Үчүнчү вариант ал жерде ар бир кандидатка, партияга дагы кандидатка добуш өзүнчө берүү боюнча. Кийинки вариант бул 5% коюш керек болсого деп, же 5%ды жетпеген кайсы партия болгон болсо 3-5%га чейин ал дагы ушул партиянын 1 же 2 өкүлү болсун деген сунушту киргизгенбиз. Бирок тилекке каршы июнь айында ал өткөн жок. Азыр мына сентябрь, октябрь айларында азыр бир топ депутаттар демилгечи болуп чыгып атат. Алардын ою ушу 5%га түшүрүү, анан кийин дагы 2 депутат ар бир депутатка өзүнчө добуш берүү деген норманы киргизебиз деп атышат. Бирок алар азыр коомдук талкууга коюлду. Алар коомдук талкуу бүткөндөн кийин биздин комитетке келет. Ушунда биз дагы талкуу жүргүзөбүз. Эми ал жерде азыр абдан көп ойлор, сын пикирлер талкуу болуп атат. Сыртта жүргөн саясатчылар 3%га түшүрөлүк, 5%га түшүрөлүк, 7%га түшүрөлүк деген ойлор абдан көп айтылат да. Эмне үчүн айтылат? Анткени бүгүнкү күндө эми сиздер жакшы билесиңер, бүгүнкү күндө шайлоонун өзү негизи процедурасы дагы өтө татаал болуп калды. Татаал деген кандай? Эми расходтор абдан, чыгыш бөлүктөр абдан көбөйүп атат да. Ага пиар кылыш керек шайлоо процессинде, ага тиги агитаторлорду алыш керек, штабтарды түзүш керек, бензин куюш керек, светин, телефон тигиндей мындай абдан көп болду, тиги чыгымдар көп да. Ошого көп партиялар ага чыдалбайт. 9% ала албайт деген ойдо болуп атышат. Ошондо кимдин акчасы көп, административдик ресурста ресурсу бар партиялар ошолор эле гана 9% ала алат деген сөздөр айтылып атат да. Мындан сырткары жанакы ошол 5 варианттын бирөөсүндө да партиянын ичиндеги ар бир мүчөлөргө дагы добуш берет деген. Ушуга сиз кандай карайсыз? Анткени азыркы чакырылышта ушул партиянын аты жакшы болгону менен айрым бир мүчөлөрүнө сын айтылган фактылар көп эле кездешет да. Эми аны мен мындай бул жерде биринчи башында сөз тиги суроону мындай коюш керек да. Биз Кыргызстан өзү негизи партиялык институтту колдойбузбу, колдобойбузбу? Партия деген эмне? Бул ушу коомдун айланасында элдер биригет, идеянын же бир кандай көз караштын айланасында ушул программалар жазылып чыгат да. Ушунда партия бийликке келгенден кийин ушул айткан өзүнүн программасын ишке ашырат деген партия.
Бул жерде мен мындай айткандай жарым колдойм, жарым колдобойм. Нечүн дегенде өз алдынча ар бир кандидатка добуш берилип калса, мисалы лидер партия эмне болот? Лидер партия баягы негизи уюштуруучу, анан кийин ушул идеянын, көз карашын, программасын алдыга жылдыруучу адам катары эсептелет да. Анан кийин тиги ошол идеяны карманбай, идеяны билбей туруп башка кандидаттар келип калса, ошондо партиянын өз негизи кереги жок болуп калат да. Андан көрө биз анда биз президенттик башкарууга өтүп эле, анда мажоритарный система өтөлүк да. Мен мисалы партиянын институтун мен колдойм. Эмне үчүн дегенде, партия бул дагы өзүнчө мындай жаш кадрларга, жаш саясатчыларга трамплин. Мен мисал катары айтып берейин силерге. Мен көп жерде айтып атам. Бизди мисалы Өнүгүү Прогресс партиянын мындай кадрлары мисалы мына Шопоков шаарында биздин Өнүгүүдөн төрага болду, кеңештин төрагасы. Башка шаарларда вице-мэр болуп атат, жана башка кызматтар дайындалып атат да. Ошондо алардын балдардын сурайсың да. Алар айтат да, эгерде партия болбогондо мен эч качан мен кеңештин төрагасы боло албайт элем дейт. Биз ушул коалициянын негизинде ушундай мүмкүнчүлүк берилип калды да. Ошон үчүн институт бул дагы бул өзү жеке менчик эмес да, бул бир болсосу эмес да. Бул кандайдыр бир коом да. Ушул коомдун негизинде өсүп атат да. Ошон үчүн институт, партиянын институтун биз колдойбуз десек, анда биз ушундай программанын негизинде, идеялардын негизинде артынан барыш керекпиз да. Ал жагынан балким бир бөлүгүн партиянын добуш алган бир бөлүгүн мисалы лидерлер, беш лидери өтсүн дагы, калганы өзүнчө добуш менен алып келген баягы ЦИК өзү аныктайт ким добуш көп алган, ошол депутат болсун деген, аны мен макулмун. Эмне үчүн дегенде, лидерлер ошол кийинки дагы көз караштагы идеяларды алдыга жүргүзүш керек да, алда көздөй. Ошон үчүн бул жерде менде эки ача эмес, эки мындай ойлор бар да. Ошон үчүн бул жерде институтту, партиянын институтун биз жокко чыгарбаш керекпиз. Эгерде биз партиялык институтту жокко чыгаралы десек, анда биз толугу менен президенттик башкарууга өтүш керекпиз. Президенттик башкаруу болот, президент өзү өкмөттүн башчысы, бүт саясатты ошо жүргүзөт, парламент эл өкүлү, ар бир округтан эл өкүлү болуп дагы, мыйзам чыгаруучу палата болот дагы, тиги өкмөттүн отчетун жана башка ведомстволордун отчетун кабыл алып берет. Негизи эле биздин өлкөдө парламент өзүнүн милдеттерин, өздөрүнө бөлүнгөн милдеттерди канчалык деңгээлде туура жана жеткиликтүү аткарышат? Анткени буга чейин ушул эл арасында айтылып келет, үгүт иштери маалында айтылган убадалар менен акыркы жылдагы жыйынтыктары дал келбей калат депчи. Жеке сиздердин партияңыздардын негизинде айта кетсек, жыйынтыктар кандай болду? Мисалы мен силерге бир бөлүгүн айтып коеюн. Менде өзү көп да, бизде 34 убададан биз 17-18 убаданы аткарып бүттүк биз. Биз мындай чоң убада берген эмеспиз. Мисалы бир эле убаданы айтып коеюн, бул биз ачык эле айтканбыз, биз айыл чарба багытындагы партия деп айтканбыз. Айыл чарба өнүктүрүү багытындагы партия деп ачык айтканбыз. Биз ушунда 120 МТСти биз ачып беребиз. 60 дегенбиз. Кийин бирок биз көбөйткөнбүз, 120 МТСти ачабыз. Негизи МТСтин биздин идеябыз эмнеде болгон? Миграция кетип аткан биздин жаштарыбыз көбүнчө айылдан. Айылда жумуш жок, айылда билимдин сапаты начар. Ошого биз техниканы лизинг аркылуу МТСти жаратып берсек, ушу өзүндө айылда эмне бар? Жери бар да. Ушул жерин арзан баада иштетсе, ал кирешелүү болот. Кирешелүү болгондо кичине материалдык базасы оңолот деген биз ушундай ойдо болгонбуз. Ушул ойду биз ашыра алдык. Эми мен сиздерге баягы сиздин сурооңузга мен түшүнүп атам. Көп элдер эми баягы бул партия эч нерсе кылган жок, тигиндей кылган жок, бул кылган жок деген сын пикирлер айтылып атат. Ал сын пикирлер кимдер айтып атат? Жер менен биз иштебегендер, техника менен иштебегендер, айыл чарба багытындагы иштебеген адамдар ал бизге сын пикир айтышы мүмкүн. Бирок эгерде жер менен иштеген адамдар менен сүйлөшсөңүз, мисалы бүгүнкү күндө 127 же 121 МТС мамлекет деңгээлинде ачылды. 200 000 гектар жер иштеп жатат бүгүнкү күндө. Бунун аркасында биз өзүбүздүн программабызды мындай мамлекеттик, өкмөттүк программага айланып калды да.
Анткени биз байкап атабыз, өкмөт башчылыгы МТС жөнүндө абдан көп сөздөрдү айтат да. Жарык шаар боюнча биз бүгүнкү күндө ар бир айыл өкмөт шаарлар жарыктандыруу боюнча биздин программабыз алды. Бүгүнкү күндө ветеринардын врачын биз статусун көтөрө алдык. Бүгүн мына Сельхоз академиясында мурда ветврачка окуйм деген балдар жок эле. Бүгүнкү күндө мына ветврачтын статусун көтөргөндөн кийин бүгүнкү күндө ветврач окуусуна мына азыр бүгүнкү күндө аябай кызыгуулар көп болуп атат да. Андан кийин бизде мисалы баягы биз келгенде биз айтканбыз оң тараптагы автоунаалар таксиге бөгөт коюлган да, ошого биз айтканбыз, биз ушуну жокко чыгарабыз. Мына жокко чыгарды 10,000 жумуш орунга биз сактап бердик да. Мына ошого окшогондор ким биз менен мындай кандай десем ошол тыгыз байланышта болгон адамдар алар сезди. Биз аларды комментарийден окуйбуз, бизге кагаздар келгенден окуйбуз, бизге тиги жазган сөздөрдөн окуйбуз. Мына ушунун баардыгын биз сезип атабыз. Эми жалпы баардыгы эми айыл чарба менен иштебейт да, баардыгы ветврач болбойт, баардыгы жарыктандыруу ишти кылбайт, баардыгы тиги өзүн жүрөгүн сакта деген биз мына ишке ашыра алдык. Бүгүнкү күндө мындай мобильная клиника деген мына иштеп атат. Жогорку адистеги врачтар чет тиги жака чыгып, башка региондорго барып, алыскы региондорго барып, ал жерден диагностика коюп, дары дармектерди мындай назначение кылып берип атышат да. Бул дагы биздин ишибиз да. Силер айтышы мүмкүнсүңөр, бул өкмөттүн иши болду. Ооба, бул өкмөт аны жасады, бирок биздин фракциянын жыйынында биз чечим чыгарганбыз, ошону биз үйрөттүк, айта алдык, жеткизе алдык да. Мына ошонун негизинде иштер жүрдү. Ушун үчүн сындар дайым айтылат. Буну биз айтпай деп айта албайбыз. Биз ага макулбуз. Анткени биз сын болбосо биз өзүбүз дагы мындай унутуп калышы мүмкүнбүз да. Ушун үчүн сын айтылганда биз дагы ар дайыма сессияда сөздөрдү айтканга, жеткизгенге өкмөткө, анан кийин анын аткарылышына көзөмөлдөгөнгө алганга мындай аракет жасап атабыз да. Бүгүнкү күндө мына канча жылдан бери саясатта жүрөсүз, элдер менен аралашып, аймактарга, чет мамлекеттерге чыгасыздар. Көбүнчөсү элдин арасында кайсыл суроолор менен сиздерге көбүрөөк кайрылышат? Элдин негизги көйгөйүн кайсыл деп айтсак болот? Эң көбү бул жумуш орун түзүү боюнча. Жумушсуздук бул биринчи маселе, экинчи коррупция жөнүндө. Анткени коррупция чындыгында мына өкмөт мамлекеттин башчысы да ошол коррупциядан баш тарткан да. Анткени аябай тамырланып мындай кеткен да коррупциячы. Ар бир кичинекей справка 50 сом, 100 сом тигиндей мындай аябай мындай жөнөкөй элдерди мындай кыйнай турган мындай көрүнүштөр көп болуп атат да. Мындай айтканда мен дагы ушул мамлекет кызматта иштеп аткан адамдарга айтам да, сиздерге мамлекет мына кабинетти уюштуруп берди, стол берди, телефон берди, жылуулукту уюштуруп берди, светин берди, сиздерге айлык берип атат мамлекет. Мамлекет тарабынан сиздер ошол кызматыңарды так аткарбайсыңарбы? Кызматыңарды так аткарып, жөнөкөй эл жаран келип атса дагы, эгерде ачууланып катуу сүйлөгөн болсо дагы, аларга силер мындай орой сүйлөбөй, жакшы сүйлөп, жакшы мамиле кылып койсоңор деле, ошол чечилбеген маселени дагы жакшы сөз менен түшүндүрүп берсеңер деле, ал чечилбеген маселе түшүнүп, ал тиги ыраазы болуп кетет да. Анткени көп маселе биздин жарандар дагы мыйзамды билбей туруп, анан кийин суроо талаптарды коет да. Анан мыйзамдын негизинде бул маселе чечилбейт, анткени бул мыйзам негизинде биз маселени буну чече албайбыз, укугубуз жок десе деле, мына силер маселени чечпейсиңер деп көп нерсени түшүнбөстүктөр дагы көп бар да. Ушул жерден түшүнбөстүктөрдүн негизинде анан кийин мына коррупцияга тиги бул деп көп нааразычылыктар, сөздөр айтылат да. Анан пособие боюнча биз дагы өзүбүздүн фракциянын демилгени менен пособие алып аткан апаларыбызга жардам болду. Кандай? Эгерде үй бүлөнүн кирешеси булагында пенсия болгон болсо, ушул пенсиянын киреше булагын киргизбеген боюнча биз норманы киргиздик, ушул кабыл алды, кол коюлду. Мына бүгүнкү күндө ал киреше булагына кирбейт. Мына ошол окшогон бала бакча абдан көп маселе айтылат. Бала бакча, анткени бүгүнкү күндө бизде 600,000 жакын жаш балдарыбыз бала бакчага барбай үйдө же көчөдө тарбияланып жатат да. Мына ушул бала бакча дагы абдан приоритеттүү болуп атат бизде. Негизи биздин азыркы күндө, келечекте
билим берүү боюнча эң негизги приоритет болуп атат. Анткени билимдүү адам бул экономиканы өстүрөт, билимдүү адам мыйзамды так жазат, билимдүү адам коррупцияга аралашпайт, билимдүү адам өзүн туура алып барат жана өнүктүрө алат мамлекет деген приоритетти алганбыз биз. Азыр ушул сиз айтып өткөн тармактардын арасынан эң эле орчундуу көйгөйү баягы эле социалдык тармак болуп жатпайбы? Анан абдан көп сындар айтылат, бирок аткаруу бийлигинин ишине кандай баа бересиз да? Мисалы, жакында эле саламаттыкты сактоо тармагына, сиз айткан билим берүү тармагына, ички иштер министрлиги, коопсуз шаар тармактарына абдан көп сындар айтылат да. Анан балким сиздер менен өзүнчө чукул жыйында, жабык эшик артында сүйлөшүүлөр башка, а иш жүзүндө аткара келгенде балким алар жетишерлик деңгээлде маселеден чыга албай жатышат. Сиздин оюңуз кандай? Мен сизге мындай кеңирээк азыр мен мындай бир түшүнүк пайда болуп калды да мендечи. Мындай шек санап атам. Өкмөттө бюджет бар. Өкмөттө дайындоо жана жумуштан алуу боюнча анын буйруктары бар. Өкмөттө бүт финансовый, бүт мындай административдик ресурстар ушу өкмөттө. Жумуштун баары өкмөттө да, жумуштун баары өкмөттө. Өкмөт жасайт, өкмөт иштейт, өкмөт аткарат да. Биз мыйзам чыгаруучу палата, биз мыйзамды эле анан кийин чыгарабыз, анан кийин мыйзамдын аткарылышын көзөмөлдөйбүз да. Бирок бир нерсе бар. Социалдык тармактарда, прессаларда көбүрөөк сын өкмөткө эмес, парламентке айтылат да. Парламентке айтылат. Мен да шек санап, мен да буну сессияда айтканмын комитетте. Мен шек санап атам, өкмөттүн ушу пресс-службасы же кайсы бир специалисттер атайын ушундай коомго жарата турган мындай ойлор жарытып берип атат да, мына ушу күнөөлүү баардык депутаттар депчи. Анткени жөнөкөй жаран өкмөткө барса, өкмөттүн жөнөкөй эле жообу мындай экен да, мен байкашым боюнча. Келсе бир маселени ушул чечиш керек өзү маселени. Бирок айтат: "Ай, бул маселени мен чечпейм, бул депутаттар чечет" деп коёт. Шылтоосучу карагыла. Баягы оңой тиги кутулуунун жолу ыкмасы. Депутаттар бул чечет. Ой, бюджетти бул депутат бекитет. Ооба, биз бир жылда эки жолу эле бекитип беребиз нормалар тиги цифраларын. Калган ичиндеги аны бөлүштүрүү боюнча иштеши боюнча өкмөт чечет аны бар. Бирок ошону канча бекитиш керек, алар көрсөтмө алып келет да сизге. Алар көрсөтмө керек, биз бекитип беребиз. Мисалы, стимулируш грантка 600 миллион бекитип беребиз. Мисалы, 2 миллиард сомду мына региондор өнүктүрүү деп мына 2 миллиард сом бекитип бергенбиз. 2019 жылда 2 миллиард сомду иштете албай коюшту. Аны биз иштетпейбиз да, алар иштетти. Кайра эле ким күнөөлүү? Өкмөт өзү айтат, депутаттар бизге бекитип берди эле, мына биз депутаттар күнөөлүү деп коюп атат шылтоо да. Ошон үчүн бул жерде мен көп нерсени айтам, көп дайыма айтам, бул жоопкерчилик. Жоопкерчилик дайыма жоопкерчиликти депутаттарга асылып коюп атат да. Эми мен биз аппапакай деп айтпайм. Бирок негизги ишти элдин жашоо турмушуна, элдин жүрүм турумуна, элдин инфраструктурасына түздөн түз ал тиги өкмөттүн бул иши. Мына ошон үчүн өкмөткө көбүрөөк сын айтылат. Экинчи жагынан балким биздин баягы анча-мынча биздин сүйлөгөн сөздөргө баягы жакпай калышы мүмкүн. Эми ар кандай сөздөр болот атпайбы? Ошол жакпай калыш, ошонун негизинде да сын пикирлер айтылат да. Эми парламентте сөздөр айтыла берет, сөздөр жеткизиле берет. Сын пикир дайыма болот. Буну биз эч качан биз кача албайбыз. Ошон үчүн биз канча сындаса дагы биз даярбыз. Биз ага чыдайбыз. Бизди көбүрөөк сындаса биз өкмөттү сындайбыз да. Эми бул жерде негизги өкмөттүн дагы бул жерде аппараттын иштеши да өтө оор болот да. Мисалы, бир техникалык чечимди, техникалык деген эмне? Бул кагаздын бир чечим чыгарышы боюнча 7 ай, 8 ай, 9 айга чейин созулуп кетет. Бир кагаз чыгышы, кагаздыкы. А өкмөттүн аппараты бул бүтүндөй мамлекеттин бүт кагаздары, бүт саясаты, бүт чечимдери, буйруктары бүт өкмөттүн аппаратынан чыгат да. Канча өкмөт тез иштесе, ушунча тезирээк элге чечимдер жетет да. Мына ушул жерден дагы мындай алсыздык көрсөтүп атат да.
Бүгүнкү күндө биз көпчүлүк фракция лидерлери менен болгон маектерде ушул өлкөдөгү эң орчундуу деген акыркы маалыматтарга кандай көз карашта экенин сурап келе жатабыз да. Мына азыркы тапта биздин 2020 жылдан баштап сырттан келген автоларга салыктарды көтөрүү, ошонун мөөнөтүн узартуу демилгеси ушул көпчүлүктү кооптондуруп турат да. Сиздин ушуга көз карашыңыз кандай? Кандай кылганда биздин экономикага дейбизби же болбосо эл арасында ошол өзүн жанын баккан адамдарга дейбизби пайдалуураак болчу дейм. Эми 2020 жылдан баштап 1 январдан бир эле автоунаага эмес 166 товардык позицияга бирдиктүү баажы тарифи кирет. 166 позиция, товардык позиция бул кайсылар? Бул айыл чарба багытындагы, бул медицина багытындагы, мына автоунаа сиз айткан баардык ошол багытындагы товарлар да. Бул жерде таасир болот. Буну эч ким таасир болбойт деп айта албайбыз. Азыр тиги 19-чу, бүгүн 19-чу ноябрда ошо ЕАЭС'тин комиссиясында ошо маселени көтөрөбүз деп айтышты өкмөт. Бирок ал кандай чечилет мен аны айта албайм. Анткени ал жерде бир өлкө эгерде жок макул эмеспиз десе анда биз өзгөртө албайбыз. Өкмөт бул жерде алдын алуу иштерди жасаш керек эле. Алардын элдин ушул машина менен иштеп аткан адамдар менен чогуу ишти сүйлөшүш керек эле. Кандай иш чараларды жүргүзө алабыз? Балким биз тиги оформление машинаны оформление каттоодон өтүп атканда анын тарифин түшүрүп бере алабызбы же башкача ыкмалар менен жүргүзөбүзбү? Ошол нерселерди иштеш керек эле үстүнөнчү. Андан кийин азыркы эле талапты аз учурда чыгып калгандан кийин азыр баягы пожарный болгондой эле чыгып эле эмне кылабыз, кандай жасайбыз деп мына ушуну баягы алдын алуу көрө албаган мына өкмөт болуп атат да. Ошон үчүн бул жерден бул мындай айтканда жарым жыл же бир жыл мурда муну мындай түшүндүрмө иштерин жүргүзүш керек эле. Мына 1 январда 2019 жылы 5 кодекс анан 2 мыйзам кабылданган сот укук реформа боюнча туурабы. Ошондо 2018 жылы эч нерсе иш жасабай мына 2019 жылы киргенде кандай деген сөздөрдү уктук. Мына биздин Ак үйдүн астында бир бала келип түкүрүп мына менде 5500 сомду мен төлөйм мына штрафын алгыла десе ошол дагы мыйзам негизинде ала албай коюшту го. Анткени даярдыгы жок болду. Анын комиссия түзүлүш керек эле. Ошол эгерде сен мыйзам бузган болсоң тартибинчи мына ошону ушундай кандай алынат тиги жазасын штрафын ошол нерселер жок болуп калды да. Мына ошол сыяктуу автоунаалар боюнча даярдыгы жок деп мына билинип калды. Бакыт Эргешевич, убактыңыздын тардыгына карабай атайын эркин баарлашууга макулдугуңузду бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бүгүнкү Ош Биримдин маселе көрсөтүүсүндө Өнүгүү фракциясынын лидери Төрөбаев Бакыт Эргешевич менен маек курдук. Кийинки эфир аркылуу учурашканга чейин аман туруңуздар.